Бул сот адилеттикти ашыруу учурунда мыйзамдуулукту бузган болсо, одоно жана айкын ачык бузган болсо, ушул жерде жанакы белгилери конституциялык мыйзамга так жазылган, одоно жана айкын ачык деп жазылган. Экинчи категориясы бул абир, судьялардын абир кодексин одоно бузган учурларда. Үчүнчү категорияда мыйзам боюнча жазылган бул кеңешме бөлүмүнүн сырларын бузган болсо, же болбосо жабык сот отурумун алып барган учурда судьяга белгилүү болгон бир сырларды ачык чыгарган болсо, ошондо судья жоопко тартылат. Ошондой эле төртүнчү, эгерде айта турган болсок, бул судьянын мүлкүн декларация кылыш керек. Ошондой эле киреше чыгашасын декларация кылышы керек. Эгерде аны бербеген болсо, же болбосо аны убагында бербесе, же болбосо жалган маалымат эгерде ушул боюнча берген болсо, анда дагы судья жоопкерчиликке тартылышы мүмкүн. Бешинчи категориясын эгерде айтсак, бул сот ишиндеги терс кесепеттерге алып келген учурда бул эмгек тартип эрежелерин бузган болсо, одоно деп ажерде айтылган, ошол белги бар, одоно эгерде бузган болсо. Андан кийин дагы бир категориясын айта турган болсок, эгерде сот адилеттигин ашырып отурган учурда кызматында, эгерде судья өзүнүн ишине кийлигишүүлөрдү жол берсе, ошол убакта судья дагы жоопкерчиликке тартылат. Анан акыркы 7-чи категориясы бул сиздерге белгилүү болгон 5-1 беренеде конституциялык мыйзамда жазылган. Ал жерде 1-чи бөлүгүндө судьялардын милдеттери жазылган. Анан 2-чи бөлүгүндө ушул судьянын өздүк бир укуктары чектөө киргизилген да.